саламатсыңарбы балдар құтманду күнүңөр менен силер менен көгүлтүр экран арқылу жүз жатқаныма жатқаныма абдан қуаныштамын. математика сабағына керекті оқу құралдарыңарды қамдаған болсыңыр, ыңгайлуу отуруп сабаққа жақшылап көңіл бұрғыла. балдар бүгін сабақта параллелі пипет қандай фигура екенін білесіңер. Параллелі пипеттің қырын, грандарынын жана толук бетинин аянтын табууга үйрөнөсүңөр балдар бизге тапшырма берилди фигураларды салыштыр кайсынысы ашыкча дейт кана ойлонобуз кайсынысы ашыкча Оба, квадрат ашыкча анткени бул жердеги калган фигуралар көлөмдүү фигуралар квадрат болсо жалпак фигура эми кайсы фигура ашык деп ойлойсуңар жакшылап ойлонобуз ооба куб ашыкча анткени кубтун грандары бирдей алты квадраттан турат калган эки фигуранын грандары тик бурчтуктардан түзүлүптүр бул эки фигура тең пипет деп аталады. балдар эми пипеттерді салыштырып көрөлү эмнени байкадыңар Оба сары түстөгү параллелепипеди эки карама каршы каптал грандары квадраттардан калган төрт граны барабар тик бурчтуктардан түзүлүптүр экинчи параллелепипеддин карама каршы ден грандары барабар тик бурчтуктардан түзүлүптүр балдар бизге тапшырма берилди тапшырманын құнт қойып коюп уккула пипеттің қырларын, грандарын тамгалар менен ата грандары қандай формада анын өлчөмдөрүн сызгыч менен аныкта пипетті, кубка кантип айландырса болот Біз биз параллелепипедтин қырларын, грандарын тамғалар менен белгілерден мұрын бізге көрүнбөгөн қырларын сызып алышыбыз керек Біз математикада көлімді фигураларда көрінбеген қырларын үзік сызық менен сызып белгілерін билебиз анда берилген параллелепипеддин көрүнбөгөн кырларын жогоруда айткандай үзүк сызыктар менен сызып алалы сызып алдык эми тамгалар менен параллелепипддин кырларын белгилеп атап жазалы эки грандын бириккен жери кыры деп аталарын билебиз а б б с S D, A, D, B, K, K, F, S, F, F, E, D, E, K, N, N, E, A, N. Демек, параллели пипеттен, да, 12 қыры бар екен. Біз берілген тапшырмадағы паралелепипеддин қырларын тамғалар менен атап шықтық. эми бизге берилген пипеттен грандарын тамғалар менен атайлы паралели пипеттен беттері грандары деп аталарын білеміз, анда грандарын жазып баштайлы а б с д б к ф с с ф Е, д а б к н к ф Е, н а н Е, д демек параллелепипедтин алты граны бар балдар дагы эмнени байкадыңар Оба, б к н а с ф Е, д 2 граны квадраттардан қалған төрт граны бирдей тик бурчтуктардан Біз биз параллелепипедтин грандарын тамғалар менен атадық. Грандарының қандай формада қайсы грандары барабар грандар екенін да айтып кеттік. Емі балдар параллелепипедин өлчөмдөрүн сызғыч менен анықташыбыз керек балдар сілер, Жалпақ фигуралардың өлчөмдөрү мисалы тик бурчтук екі сан менен жазыларын билесиңер тик бурчтуктун жана туурасы мисалы ады д барабар төрт сантиметр а б барабар сантиметрге ал эми көлөмдүү фигуралардын өлчөмдөрүн адатта үч сан жана көбөйтүү белгиси менен жазылат биринчиси узунун экинчиси туурасын үчүнчүсү бийиктигин түшүндүрөт анда бизге берилген параллелепипедтин ушул үч өлчөмүн жазып көрөлү узуну 5 сантиметр туурасы 2 сантиметр бийиктиги 2 сантиметр экен 5 сантиметр 2 сантиметр 2 сантиметр деп жазсак болот эми акыркы суроого жооп берели пипетти кубка кантип айландырса болот деген суроого жооп беребиз чын эле пипетті кубка айландырса болобу кана ойлонобуз бізге бизге берилген пипеттің екі граны квадраттан турат Біз ұзынын 2 сантиметр қылып қысқартып алсақ алсағыле берілген паралелі пипет кұпқа айланады. Жана аның өлчімдерін төміндегі үші жазауыз. 2 сантиметр, 2 сантиметр, 2 сантиметр. Демек, 2 ғраны квадраттан түзілген паралелі пипетті кұпқа айландыру оңы еле болады. Болғаны ұзынын өле қысқартып қойыш керек экен биз бул тапшырмада пипеттен қырларын, грандарын тамғалар менен атадық, грандарынын формаларын анықтадық, анын өлчөмдөрүн сызгыч менен өлчөдүк жаздық, жана кубка кантип айландырууга болорун айтып кеттік. балдар кийинки маселеге көңіл буралы Ширенкенің кутусу Қандай формада Аның грандарын қырларын ченеп жаз алар эки ек экиден барабар десе болобу ар бир гранынын аянтын толук бетинин аянтын эсепте дейт ширеңкенин кутусу кандай формада экен ооба ширеңкенин кутусу параллелепипед формасында эми ширенкенің грандарын қырларын кенет жаз дейді. Узуны 5 см, турасы 3 см, бейіктегі 1 см. Біз шыренкенің узун турасын бейіктегін кенедік. Тапшырманың берлішінде 2-2-ден бара бар десек болуы деп сұрап жадады. Емі паралелі пипеттің грандарын тегіздікке жайып Қарап көрілі. О ба, паралелі пипеттің ғырандары 2-2-ден барабар. Ширенкенің ғырандары 2-2-ден 3-1-дей тек бұрштықтан тұрат екен. Біз 1-дей ғырандарға S1, S2, S3 деп белгілейбіз. S1-дей тавағыз. Бұл бөліктің ұзыны 5 сантиметір. Tuğrası 1 santimetre. Es bir bara var. Bir santimetre güveytü beş santimetre. Birmenin menin beştin güveytündüsü 5 Beş santimetre kvadrat bulut. Es ekini tavavuz. Bul bölüktün uzunu üç santimetre. Tuğrası bir santimetre. Es eki bara var. 1 santimetre güveytü 3 santimetre. 1 менен 3 түң көбөйтіндісі 3. 3 сантиметр квадрат болады. С3 тү тавағыз. Бұл бөліктүң ұзуны 5 сантиметр, туғрасы 3 сантиметр. С3 бара бар. 5 сантиметр көбөйті 3 сантиметр. 5 менен 3 түң көбөйтіндісі 15. 15 сантиметр квадрат болады. м шіренкенін толық бетінін аянтын табабыз. Толық беттін аянтын табушы үшін S1, S2, S3 ті қошып, екіге көбей түшіз керек. Анткені толық бет 2-2-ден бара бар, 3 бөліктен тұрады. S бара бар, қашаны ачалыз, S1 қошу, S2 қошу, S3 қошу, қашаны жавауыз, көбейту 2. Берілген сандарды формулаға қойып, есептейміз. S барабар қашаны ашамыз. 5 см квадрат менен 3 см квадраттың суммасы 8 см квадрат. 8 см квадрат менен 15 см квадраттың суммасы 23 см квадрат. 23 см квадрат менен 2-нің көбейтіндісі 46 см сантиметр квадрат. Джоуын жазауыз. Джоуыу С1 баравар 5 сантиметр квадрат, С2 баравар 3 сантиметр квадрат, С3 баравар 15 сантиметр квадрат, С баравар 46 сантиметр квадрат. Мұна балдар, біз паралелепипет формасындағы ширенкенің құтусының қырларын, грандарын ченеп, толық бетін тегіздіке жайғаштырып, ар бир гранынын ақырында толук бетинин аянтын таптық. балдар бізге тапшырма берилди фигураны ата анын көрүнбөгөн қырларын жана грандарын тамгалар менен жазып чык бирдей аянттагы грандары кайсылар дейт биз кантип табабыз Біз биринчи үзүк сызыктар менен көрүнбөгөн кырларын белгилеп алабыз андан кийин кырларын жана грандарын тамгалар менен белгилейбиз биринчи көрүнбөгөн кырларын жазалы к н н э -E, а н эми көрүнбөгөн грандарын жазалы а б к н к ф э н а н э -E д биз көрүнбөгөн грандарын да жазып алдык эми барабар грандарын жазабыз жакшылап карайбыз бизге көрүнүп турган граны а б с д барабар ага барабар үстүңкү грань б к ф с аларга барабар дагы бизге көрүнбөгөн арткы грань к ф э н жана тегиздикке жайгашкан граны а н э д демек бул параллелепипедтин төрт граны бирде тик бурчтуктардан түзүлүптүр а б к н граны менен с ф э д граны барабар экен бул эки каптал грандары квадраттардан түзүлүптүр балдар кийинки берилген тапшырмаға көңіл буралы эмнени байқадыңар, қандай жалпылықты көріп тұрасыңар дейді. Қана ойлонобуз Оба бұл жердеги буюмдар параллелепипед формасындағы формасындағы екен. Сілер да өз алдыңарча параллелепипед формасындағы бұйымдардан мисалдарды келтіргілі жана өз алдыңарча параллелепипед фигурасын қағаздан же пластилинден жасап қырларын ченеп грандарынын жана толық бетинин аянтын тапқыла. балдар сабагыбызды жыйынтыктайлы бүгүн сабакта параллелепипед деген кандай фигура экенин тиешелүү формулалардын жардамы менен анын кырын грандарынын жана толук бетинин аянтын табууга үйрөндүңөр убакыт учкан куш демекчи бизге бөлүнгөн убакыт да билинбей соңуна келип жетти көгүлтүр экран аркылуу эмки сабактан жолугушканча сак саламатта болгула